Марсель кышкы каникул узартылгандан бери көңүл ачууга көбүрөөк убакыт бөлүп жаткандыгын айтат. Эс алуу күндөрүн муз үстүндө өткөрүүнү чечти. Мектепте окуган окуучулар да болсо үйдө сергектүү жатпай, бар келип катокко, циркка барышсын. Бел бияка үйрөнсүн каток тепкени. Мурда бул жакка келген болчум, дагы кайталап келип атам. Сидеть дома, конечно, скучно. Мы уже съездили на лыжи. Шаардык муз тебүүчү аянчанын кызматкерлеринин айтымында көп балдар активдүү эс алуунун мындай түрүн жактырышат. Келгендердин бир күндүк саны 1,5 миңден ашат. Алардын жарымынан көбү мектеп жашындагы балдар. Боюнча школьниктер бизге келет, эс алат. 1 саатка кирбей, 2 саатка кирет, ойношот. Также чоңдор да келишет. Бизде коньки көп. Бүт размер бар. Кышкы каникулда мектеп окуучулары түрдүү ийримдер, спорттук иш-чаралар менен катар өздөрүндөгү маданий жактан байытууну унутушпайт. Ал Окул Осмонов атындагы улуттук китепканада жаш окурмандар көп. Алар алдыдагы окууга даярдыктарын көрүшүп, мектеп программасынан тышкаркы китептерди окуса болот. Каникул убагында эң аз дегенде где-то 52-50 кишиден келет. А негизи 80 киши 100-100'ten ашып кетет. 70 ушундай болуп келет. Анан каникулларында мисалы үчүн бизге абдан көп келишти. Эске салсак, Кыргызстанда аномалдуу сууктан улам билим берүү министрлиги мектеп окуучуларынын каникулун узартуу чечимин чыгарган. Ошол эле учурда мектептерде жазгы каникул 5 күнгө чейин узартылат. Сүйүнэт Агаева, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.